Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер! Бул Bootcamp Soft 17-группа фронтенд сабагы аякталган күнү 13-июлда болгон. Бул берилген отчет болот. Азыр биякта деген айдык баллы жазылган, биякта болсо тесттен канча балл алышканы боюнча информация бар. Нуркамилов Али биздики айдык баллы 440, абдан жакшы, тесттен болсо 100% алган. Артыкбеков Азирет Алиники 60% тесттен и айдык баллы 270. Бикинова Раянаныкы 90% тесттен алынган, 382 айдык баллы. Субханалиев Алинур 90% алган, бул да абдан жакшы, и айдык баллы 420. Алимкулов Билал 90% тесттен алган, 420 болсо бул айдык баллы алынган. Алимкулов Билалды айттык. Жумакадыров Нурболот, Жумакадыров Нурболоттуку биздики 60% тесттен алынган, 287 айдык балл. И бизде биякта деген еще Нурдөөлөт деген бар, бирок Нурдөөлөт тест күнү келе албай калган, ата энеси себепти сурап кеткен болчу. Айдык баллы 231, в будущем келип мага тест тапшырып кетет. Пазилдабеков Алинур биздики 50% алган, айдык баллы 243. Асанкулов Рамазан бизде 100% алды тесттен, абдан жакшы, 425 айдык баллы чыккан болчу. Талайбеков Темирлан биздики 100%, айдык баллы 442, бул дагы абдан жакшы. Усенов Байжигиттики 100%, 472 айдык балл, жакшы результат менен бүттү Байжигит. И Усенов Тимур 90% тесттен алды и 431 бул айдык баллы. Чикирова Айкөл 75% и айдык баллы 289. Өзү баардыгы эле жакшы окуганга аракет кылышты, арабыздан сабакты кылып келбегендер болду. Анан кийин Кадырбеков Нусуп болсо биздики чыгып кетти 15 сабактан кийин. Дагы ким именно сабактарды аткарып келбей калгандары, бул биздики Фазилдабеков Алинур көп кылып келе албай калды сабактарды. Башкалар дагы чуть слабыйраактар дагы бар, анан күчтүүлөр дагы бар. Аларды биз ушул экзамендин өзүнүн жыйынтыгы менен көрсөк болот да, ким кандай окуганын.